Парламенттик шайлоого нааразы болгон жарандар 6 октябрга караган түнү Ак Үйдү басып алып, мөөнөтүнөн мурда бийлик алмашкан. Учурда президенттик кызматта өкмөт башчылыкта бир адамдын колунда. Митингчилер камакта жаткан мурдагы депутат Садыр Жапаров табактан чыгарып, бийлик башына тургузганга айрымдар убагында каршы да пикирлерин айтышкан. Уянбайсыңарбы? Чыга калды өкмөт башчы болуп, чыга калды башкы прокурор болуп, чыга калды министр болуп. Мен айттым го эче. Ырк капты. Бектерди кетирип, зектерди кетирип ичинде дагы жоксуңар. Намыс деген болуш керек да. Ал эми учурда сындарга салыштырмалуу колдоо сөздөрү көп айтылууда. Сиз Жүзүп Абдрахмановдой жакшы мыкты жигит болуңуз. Жүзүп Абдрахмановду Кыргызстан бүгүн баалабай, балким казактардан баасы көбүрөөк. Сиз ошол көлдүк болгондон кийин ошо Жүзүп Абдрахмановдон таалым алыңыз. Сиз корко турган эчтеке жок. Колдоо сөздөрү демекчи Жапаровду жандап жүргөн саясатчылардын басымдуу бөлүгү соттолгон же абакта отуруп чыккандар экендиги тууралуу кептер козголууда. Алсак Жогорку Кеңештин төрагасы Талант Мамытов 2012 жылдын 3 октябрында Бишкекте Кумтор Алтын Кен долбоорун мамлекеттин карамагына алууну талап кылган митинг башаламандык менен коштолуп, Ак Үйдүн кажасынан ашып өтүүгө аракеттенгендер болуп кармалган. Бийликти күч менен басып алуу ишине байланыштуу кармалып соттолгондордун арасында азыркы УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев да бар. 2013 жылдын 29 мартында Бишкектин 1 май райондук соту Ташиев менен Мамытовду бийликти күч менен басып алуу аракети боюнча соттогон. Көп өтпөй алар акталган жана абактан бошотулган. Жапаровдун жаңы түзүлгөн командасындагы вице-премьер-министр Равшан Сабиров 2012 жылы социалдык өнүгүү министрлигин башкарып, коррупцияга аралашкандыгы үчүн күчөтүлгөн тартиптеги колонияга 5 жылга эркинен ажыратылган. Көп өтпөй мунапыс аркылуу боштондукка чыккан. Жапаровду колдоп жүргөндөрдүн арасында активист Мелис Аспеков да бар. Белгилей кетсек, Аспеков да соттолуп чыккандыгы белгилүү. Ал эми быйыл 16 октябрда анын соттолгондугу жокко чыккан. Митингден кийин келген жаңы бийлик учурунда парламенттин төрагасы болгон Канат Исаев да коррупция беренеси менен соттолуп камакка алынган, кийинчерээк акталган. Соттолуп камакка отуруп чыккан саясатчылардын арасында учурдагы Жогорку Кеңештин депутаты Өмүрбек Текебаев да бар. Белгилей кетсек, саясатчы 2017 жылы 8 жылга кесилип, 1,5 жыл абакта отурган соң иши кайра каралып, мурдагы соттук чечимдер жокко чыгып, сот залынан бошотулган. Ал эми Жапаровго колдоо көрсөткөндөрдүн арасына мурунку саясатчы Өмүрбек Бабанов да кошулду. Ал башкаларга салыштырмалуу абакта отуруп чыкпаса да, кылмыш иши козголуп, өлкөдөн чыгып кетүүгө мажбур болгон. Мындан улам коомчулукта бийликтин куугунтугуна кабылып, саясий иш менен камалдым деген саясатчылар абактан чыгып, бийликтин башына келген Садыр Жапаровду ачык айкын колдоого албаса да, тымызын колдоо көрсөтүп жаткандыгы тууралуу кептер айтылууда. Рашид Тагаев президенттик шайлоого катышуу үчүн борбордук шайлоо комиссиясына арыз берди. Бул тууралуу БШКнын басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, бүгүн 10 ноябрда президенттик кызматка өзүн өзү талапкерликке көрсөтүү тууралуу Ошгаз филиалынын директору Рашид Тагаевтен БШКга арыз түшкөн. Буга чейин президенттикке талапкер болуш үчүн Адахан Мадумаров, Арстанбек Абдылдаев, Абыкар Сыдыков, Бектур Асанов, Сазыкбай Турдумалиев, Канатбек Исаев, Назарбек Нышанов, Кубат Чороев жана Нурлан Мотуев БШКга расмий арыз тапшырган. Шайлоого катышуу ниетин конституциялык соттун мурдагы судьясы Реформа партиясынын лидери Клара Сурункулова да билдирген. Белгилей кетсек, мөөнөтүнөн мурда өтчү президенттик шайлоо 2021 жылдын 10 январына белгиленген. Талапкер болууну каалагандар 15 ноябрга чейин БШКга арыз берип, 7 декабрга чейин 1 миллион сомдук күрөөнү жана керектүү документтерди тапшырышы керек. Бүгүн 10 ноябрда Россиянын төрагалыгы алдында Шанхай кызматташтык уюмуна кирген мамлекеттердин башчыларынын кеңешмеси болуп жатат. Ага Кыргызстандын атынан президент милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаров катышты. Иш-чара видеоконференция режиминде өтүп, эл аралык жана аймактык маанилүү маселелер тууралуу сөз болду. Уважаемые главы делегаций, позвольте всех поприветствовать и выразить слова благодарности президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину за организацию саммита ШОС в режиме видеоконференции. Несмотря на трудности, связанные с пандемией, в текущем году под председательством российской стороны в рамках ШОС проделана большая работа. Об этом свидетельствует солидный перечень документов, который будет сегодня принят. Шанхай кызматташтык уюмуна Кыргызстан, Индия, Казакстан, Кытай, Пакистан, Россия, Тажикстан жана Өзбекстан мүчөлүк кылат. Ал эми Афганистан, Беларусь, Иран, Монголия мамлекеттери байкоочу катары жүрүшөт.
Коронавирусқа қаршы республикалық ықчам штабтың бүгін конуншы ноябрдағы маалыматына қарағанда кечетен бері бұл елдеттен 3 адам қаза болды. Көз жұмған бейтаптардың эко Бишкек шарының бір Ош облысының тұрғыны олчы. Жалпысынан көз жұмғандардың саны 1185 адамға жетті. Соңғы бір күн ішінде вирустағы 570 адамдан табылды. Мұныменен ауру жұққандардың жалпы саны 63960 кишіге жетті. Бір күнде 416 бейтап айығып шықты. Қазір ауруханада 3444 адам жатады. Тағы 3892 бейтап үйден дарылануда. Коронавирус чыккан медицина кызматкерлеринин жалпы саны 3654 адамга жетти. Алардын 3445 айыгып чыкты. Соңку күндө бул оору 5 дарыгерден табылды. Кыргызстанда 11 ноябрга карата жалпысынан 1489 билим берүү мекемелери окууларын жандантат. Бул тууралуу билим берүү министрлигинен кабарлашты. Маалым болгондой мектептерге 1-6 класстардын жана 9 менен 11 класстын окуучулары барып окуйт. Биз айтып атабыз. Бүгүн жалпы жеке менчик мектепти алганда эртең 2151 мектеп окууга чыгат. Бирок чыгат дегенде бул окуучунун баары чыгат деген ой жок. Анын ичинен 1-чи класста реалдуу режимде жалпы 411 мектеп окуйт. Нарында жок 1-чи класс көрдүңүзбү реалдуу режимде коюп бар экен. 1-чи Жалал-Абадта 33 мектеп окуйт экен. Эртең баштайт окууну. Баткенде 107 мектеп. Чүйдө 271, калган областтарда Ош шаары, Ысык Көл, Талас чыкпайт экен, Ош шаары чыкпайт экен, Ош область чыкпайт экен, бүгүнкү оперативный данныйды күндө күнгө алып атабыз. Маякта 1, 5, 9, 11 деген дагы биз сунуштаганбыз 4 вариантты. Ар бир мектеп область тандап атат мүмкүнчүлүгү саны санэпидстанция менен бекитип. Коронавируска байланыштуу мамлекеттик мектептердин дээрлик баары март айынан бери жабык турат. Менчик мектептер менен бала бакчалар ишин санитардык эпидемиологиялык талаптарды аткаруу шартында улантып жатышкан. Мурдагы саламаттык сактоо министри Космосбек Чолпонбаевтин жүрөгүн операция жасоо керек. Бул тууралуу маалыматты саламаттык сактоо министрлигинин башкы кардиологу профессор Акбай Сарбаев тастыктады. Чолпонбаев 22 октябрь күнү СИЗО 1-ден жүрөгү кармап ооруканага түшкөн. Анын абалы оор болгондуктан анда кан тамырлары текшерилген эмес. Эми абалы турукташтырылып операцияга даяр болгону айтылды. Эми жүрөгүнүн кан тамырларын текшерип көрдүк. Дарыгерлер тамырларды кеңейте турган стенд коюлушу керек деген бүтүмгө келишти. Эгер ал бүгүн эртең финансы маселесин чечпесе кайрадан СИЗОго жиберилет, деди Сарбаев. Эске салсак, 15 сентябрда экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматы Чолпонбаевди кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланган деп кармаган. Анын 15 ноябрга чейин тергөө абагында бул оор айтылган. Орто Сай базарында чыккан өрткө байланыштуу кылмыш иши козголду. Бул тууралуу Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда өрт базардагы 2 кабаттуу имараттан чыккан. Имаратта тигүүчү цех, дүкөндөр жана тез тамактануучу жай болгон. Бул окуя боюнча Жазык кодексинин 210-чу беренесине ылайык кылмыш иши козголду. Өрттүн себептерин аныктоо үчүн техникалык экспертиза жүрүп жатат. Мындан тышкары басма сөз кызматы Октябрь райондук ички иштер бөлүмү тарабынан базардын аймагында өрт коопсуздугун бузган көптөгөн фактылар. Мамлекеттик экотехинспек Эксанын өрткө каршы көзөмөлдөө дирекциясына бир нече жолу жөнөтүлгөндүгүн белгилейт. Ошондой эле укук коргоо кызматкерлери мыйзам бузууларды четтетүү үчүн рейдтерди өткөргөндүгүн суранып келишкен. Саламатсыздарбы, урматтуу Говорит ТВ мультимедиалык агенттигинин көрүүчүлөрү. Азыркы тапта биз түз эфирде иштеп жатабыз. Кызматта мен Гүлназ Мединова. Бүгүн доллардын баасы 84 сомдон ашты. Буга байланыштуу базарларда азык түлүктүн баасы дагы кескин кымбаттап жаткандыгы тууралуу жарандар айтышууда. Азык түлүктүн баасы эмне себептен кымбаттап жатат? Бүгүнкү күндө базардагы баалар кандай? Биз бүгүн Борбор калаадагы Ош базарынан сурамжылоо жүргүзүп сатуучулардан азык түлүктүн баасы канча болуп жаткандыгын сиздер менен чогуу көрөлүбүз, андыктан бизден алыстабаңыздар. Эмне айырма болуп атат? Канча сомго көтөрүлдү? Эми майлар көтөрүлдү да. Майлар жакшы эле көтөрүлдү, жакшы эле көтөрүлдү. Канча сомго дегенде баарын так айта албайбыз го, баа күндөн күнгө ар кандай баада болуп жатат. Жок, мисалы мурда суук май 115 сом болсо, азыр 130 канча сом болот? 115 эмес, мурда 80 сом. Кымбат майларыбыз 90 сом болчу да, азыр 125 сом болду, 130 сом болду да. Продуктулардан эң кымбаттаган эле майлар кымбаттады, литрине 50 сомдон кошулду 1 литрине. Негизи ундардан айырма деле болгон жок. Анан бул майлардан бир аз айырма болуп атат, 50 сом 70 сомго чейин. Картошка кымбат, картошка өтө кымбат. Картошка 25 сом 20 сом болот.
Амурда канча сомго? Амурда бүтөр болсо 15 сомго. Ну, ну, май кымбаттады. Санын эле кымбаттады. Парашюктор кымбаттады. Долларга зависимый да ошого жараша көтөрүлөт. Кымбаттады мо ошол санын сумун айына. 10 сом, 20 сом кошулуп калды, ошо баарына автоматически кошулат.